Кутмандуу күнүңүздөр менен, ардактуу көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар! Бүгүн 2019-жылдын 14-апрели. Сиздерге Врем авторынок базарынан чоң салам жолдойбуз. Сиздерге аралаш унааларды көргүзөбүз. Бизден алыстабай туруңуздар, 10 мүнөт бирге болайып, 10 мүнөт бою биз менен бирге болуп, эгерде биздин каналда биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, сөзсүз түрдө каналга катталганды унутпаңыздар. Эгерде сиз биздин каналга катталсаңыз, сиз бизден көптөгөн маалыматтарды алып, күн сайын унаалар канча болуп атат, кайсы унааларды канчага алса болот, баарын билип турасыздар. Андыктан каналга жазылганды унутпаңыздар. Биз көрсөтүүнү баштайбыз. Audi A6, 95-жылы чыгарылган, 2,6 объем, 3300 доллар. 0703 40 09 05 экен. Ички жасалгалары дагы жакшы, отуруштары, салондору. Байке, пробег канча экен? Пробегин дагы көрүп коелучу ушунун дагы. Пробег 325 миң километр жүрүптүр. Мына, көрүңүздөр ички салондорун дагы. Биз эми андан ары кийинки унааны көргүзөлү. Гольф 4 унаасы, Гольф 3, 93-жылы чыгарылган, 1,6 объем, 110 миң сом. Audi S4 универсал, ак түстө, 92-жылы, 2,3 объем, 150 миң сом экен. Passat B3, 91-жылы чыгарылган, 1,8 объем, 100 миң сом. Матиз, 0,8 объем, 2007-жылы, 152 миң сом сурап жатыр. BMW 520, 97-жылы, механика, 2 объем, 3000 доллар. Вентоны көргүзөлү. 90-жылы чыгарылган, 1,8 объем, 120 миң сом. Кызыл түстө Volkswagen Passat B3, 91-жылы, 1,8 моно, 150 миң сом. Базар өтө кызууда, жакшы унаалар көп чыгып атат. Дизель, 91-жылы чыгарылган, 2,5 объем, 150 миң сом. Volkswagen Vento, кызыл түстө, 94-жылы, 1,8 объем, 160 миң сом. Nissan Serena, 93, 2 объем, 130 миң сом. Бул жерде дагы Volkswagen Passat B5 деген, 98-жылы чыгарылган, 1,8 объем, баасы 200 миң сом экен. 0704 60 23 90. Мотор жактарын дагы көрүп коюңуздар. Мотору жакшы экен, таза, чисто кармалган, жакшы абалда кармалыптыр. Ал эми бул жерде Golf 3, 93, 1,8, 100 миң сом. 0702 06 73 58. Ушунун жанында Passat B5, 98, 1,8, 140 миң сом. Азыр биз бул жагында турган Audi 80-ди көргөзөбүз азыр. Audi B4, 92-жылы, 2 объем моно, 130 миң сом. Passat B3, мотор жагы таза, чисто, 230 пробег, 92-жылы, 1,8 объем, 150 миң сом экен. Үшөөбүз, брат, алса. Колго тээри канча болот, байке? Боло турганы канча? 140ка берет. 140ка бересиз. Эчтеке жасалыш кереги жокпу? Пробег 235 экен э. Ходовой жактары кандай? Үч зыңк. Айтпайм, айдаш керек деп. Только айдаш керек, баасын келишкенде айдаш керек. Документ жагы кандай? Документ жагы таза бүт. Таза. Только баасын келип туруп эле өткөрүп беришиңиз керек экен э. Сиздин максатыңыз түшүнүктүү. 140тан түшүп бере турган максатыңыз барбы? Реальный нет болсо, наличка булар 140. Түшүнүктүү. Мына, арт жактарынан көргөзүп коелу. Негизи бул унаа таза экен, баасына татыктуу десек болот. Сыртынан деле байкалып турат өзү тазалыгы. Биз анда эмесе кийинки унааларды көргөзөлү. Бул жагында Мерс турат. 2002, 2.4 объем, 4700 доллар. Кызыл түстө Гольф 3, 94 жылы, 1.6 объем, баасы келишимдүү экен. Бул жагында Сешка соода болуп атыптыр. 94 жылы чыгарылган, 2 объем, баасы 3000 доллар. Канча болот экен боло турган баасы? Турган баасы 2.8 деп атабыз. 2.8. Состояниясы кандай мунун? Жакшы. Жасала турган жерлер жокпу? 0706 11 77 88. Коробкасы автомат, жакшылап эске алып. Отургучтарга кошумча ак түстөгү, көгүш ак түстөгү чехолдор кийгизилген. Биз андан ары көргүзөлү сиздерге. Nissan Almera Tina унаасы, 2001, 1.8, 8800 доллар. Сиздерге аралаш кылып көргүзөйүн. Башка унаалар дагы чыксын, башка унааларды издеген мекендештер дагы көрсүн. Бул жакта Мерседести көргүзөлү. 99 жылы, 2 3 2 объем экен, 4000 доллар. Базарда ушул унаа 4000 доллар болуп жатат экен. Ушул эле унаанын дагы бир 96 жылы чыгарылган 3.2 объемда 3300 доллар экен. Бир аз арзаныраак. Дөңгөлөктөрү бирок өтө жакшы экен. Ал эми бул жакта Volkswagen Vento унаасы, моно, 1.3, 2000 доллар. Жакшы баасы көрүнбөй калыптыр. Баасы канча экен, экен? 145 сурап атасыздарбы? Сиздики белекен? 145 миң, 93 жылы чыгарылган, 1.8 объем экен, срочно сатылып жатыптыр. Audi A6 унаасындагы сиздер өткөнгө видеодо, комментарийде өтө көп сурадыңыздар. Audi A6 унаасы базарда канча болуп атат? 98 жылы, 2.4 объем, 3000 доллар экен. Арзан. Издегендер болсо көрүңүздөр, үстүндө люк дагы бар экен. Кайрадан сиздерге Passat B5 көргүзөбүз. 99 жылы, 1.8 объем, 2400 доллар экен. Мерс универсалы, 124 кузов, 3.2 объем, 2.3 объем экен, карбюратор. Пробеги болсо 161 миң километр жүрүптүр. Баасы 150 миң сом. Мерс 88 жылы чыгарылган, 4 ступка, коробкасы 4 скоростуу экен, 2.3 объем. Болгон баасы 100 миң сом. Арзаныраак мына издегендер болсо көрүңүздөр. О, бул жака степ келип калыптыр го. Степ эмне кылып жүрөт бул жакта? 2005, 2004 жылы чыгарылган степ адашып бул жакта жүрөт го. Бул сектордон адашып калган окшойт бул. Башка жакты көргүзөлү сиздерге. Зафира унаасы, 2000 жылы чыгарылган, 1.8 объем, 2300 доллар, 0773 15 85 14. Мерседес, 179 пробег, 2002, 2.4, 6000 доллар экен. 6000 доллар. Унаалар базарда көп. Сиздерге бат-баттан аралаштырып көргүзөйүн. Passat, 354 пробег, 95 жылы чыгарылган, 2 объем, 3600 доллар. Бул жагында Nissan Primera универсал, 2001, 500 ступка экен, 1.8 объем, 140 миң сом сурап жатыптыр. Просьба, подойдите к радиоузлу, вас ожидает Дармен. Toyota Avensis жашыл түстө. Срочно подойдите к радиоузлу. 331 пробег жүрүптүр, 2001, дизель. 3500 доллар сурап жатат экен. Срочно, срочно подойду или меняю. Mitsubishi Galant унаасы, автомат, 2003, 2.4 объем, 3500 доллар. На 6000 долларов. Срочно Бул жагында BMW турат, 94 жылы чыгарылган, 2.5 объем, 150 миң сом. в районе АКБ. Цена 6000 Состояниясы ушул BMWныкы жакшы экен. Көрүңүздөр. Биз болсо бул жактан Audi A6 сиздерге көргүзөйүн. Бул жерде өтө соода болуп атыптыр. Мотор жактарын сиздерге биринчи очередте көргөзүп коеюн. 55 12 71. 92 жылы, 2.3 объем, 195 миң сом, 0505 200 643 деген номерге чалыңыздар дагы, боло турган баасын сураңыздар. 175 пробег экен. Ички салондору, жасалгалары. Сызылган, тыртылган жерлери деле жок экен, таза. Срочно, срочно продаю автомашину Nissan X-Trail 2002 Биз бул жагынан Toyota Aristo 1200 долларов. Унаасынын сол рулду Lexus GS 300 көргөзүп коелу. 2000 жылы чыгарылган, 3 объем экен. 5300 доллар сурап жатыптыр. Срочно. 0709 07 66 83. 82 0776 01 07 82. Продаю Toyota Highlander 2005 года выпуска, объем 3.3, рестайлинг Limited. Мына караңыздарчы. Сигнализация. А бул жакта болсо дагы кайра эле В идеальном состоянии. оң рулду Honda Stream унаасы дагы турат. 2002, 2 объем, 3700 доллар. Сигнализация, автозапуск, видео регистратор коюлуптур. Жолдо жүргөндө коопсуздук сактоо үчүн. 94. 0704 04 88 11 деген номерге чалыңыздар дагы, баасын билиңиздер. Бул жерде турган Гольф 3тү көргүзөбүз. Состояниясы зың экен ушул унааныкы. 94 жылы, 1.8 объем, 177 миң сом сурап жатыптыр. 0557 98 92 88 деген номерге чалыңыздар дагы, боло турган баасын билиңиздер. Бул жакта болсо Мерстин жанында Audi A6 унаасы турат, 95 жылы чыгарылган, 2.6 объем. Болгон баасы 3000 доллар экен. 31 31 0733 20. Бул жагында болсо дагы бир чет өлкөдөн келген, Россия өлкөсүнөн келген Audi S4 унаасы, 91 жылы чыгарылган, 2.3 объем, баасы болсо сом менен эсептегенде 200 миң сом сурап жатыптыр. 0555 06 04 16 деген номерге чалыңыздар дагы, акыркы боло турган баасын билиңиздер. Ушул унааны издегендер көп болуш керек. Чынында состояниясы дагы таза экен, жаңы келгендиги байкалып турат. Биз мындан ары Mazda MPV унаасын көрсөтүп, бул жакта турган унааларды сиздерге көрсөтүп улантабыз. 2001, 25, 3500 доллар экен. 3500 доллар сурап жатыптыр. Бул жерде Toyota Avensis унаасы. Toyota Ipsum бул оң рулдуу экен. Toyota Ipsum 2002, 2.4 объем, 5000 доллар сурап жатыптыр. Бул жакта Volkswagen Passat'ты универсал көргөзөлү. 93 жылы, механика, 1.8 объем, 150 миң сом. Ford Focus'tu издегендер болсо, Ford Monday'ды издегендер болсо, көрүңүздөр. 2003, 1.8 объем, 0552 10 23 87. Бирок баасы жазылбай калыптыр, чалып сурап көрүңүздөр. Бул жагында бир жакшы жашыл түстө Мерс турат. 96 жылы, 3.2 объем, 4000 доллар. Биз аягында ушул BMW-ни көрсөтүү менен бул видеону жыйынтыктайбыз, урматтуу көрүүчүлөр. Жылы 95 жылы чыгарылган, 2.5 объем, 3600 доллар. 0702 66 80 22 деген номерге чалыңыздар дагы, көрүңүздөр. Видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайк басыңыздар. Көрүшкөнчө.